Саламатсызбы? Эгер биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуз. Илгерки ата бабаларда касиет болгон да. Негизи кыргыз касиеттүү калк. Анан карап турган көзү карап турган ташты жарып ийген экен депчи. Ушу кыргыздардын алдында, ушу көрсөт, биздин Назар Ньюс маалымат агенттигинин көрүүчүлөрүнүн алдында бир кандайдыр бир өзүңүздүн кереметиңизди көрсөтүп берсеңиз. Мен сага баарын далилдеп, жакшыны айтып берип атам. Сенин ишеничиң, ишенбешиң мага бир тыйын. Мен сизге айтып, эл, коомчулукка айтып бериңиз деп атам, а сиз эмнеге чычалап атасыз? Рахмат. Бизде серьезный иш болот, серьезный сүйлөйт. Бир 3 күн жатаарда мындай чалып койсоңор, мындай телефондон 2 мүнөт энергия өткөрүп коет. Только азыр энергиянын заманы. Сендечи, мындай элестет, баягы жаш адам деле жакшы жүрөт го, ошол сыяктуу эле сенде энергия болсо, ишиң жүрүшөт. Ушул нерседенчи кадимки эле батарейка эле, батарейка окшош да. Энергияны эри бардын заманы эмес дейт да. Бир 3 күн жатаарда мындай чалып койсоңор, мындай телефондон 2 мүнөт энергия өткөрүп коет. Только азыр энергиянын заманы. Сендечи, мындай элестет, баягы жаш адам деле жакшы жүрөт го, ошол сыяктуу эле сенде энергия болсо, ишиң жүрүшөт. Ушул нерседенчи кадимки эле батарейка эле, батарейка окшош да. Энергияны эри бардын заманы эмес дейт да. Диндегилердин дагы мени мындай туура эмес түшүнгөн жери бар.